Москва. Өткөн кылымдын 50-нчү жылдары Сталин көз жумгандан бери бир нече гана жыл өттү. Ал эми СССРдин борбору таан ылгыс болуп өзгөргөн. Атактуу муздун эрүүсү мына ушинтип башталган. В Музее изобразительных искусств имени Пушкина открылась выставка произведений всемирно известного художника. Москвадагы Пушкин атындагы көркөм сүрөт өнөр музейинде бүткүл дүйнөгө таанымал сүрөтчүнүн көргөзмөсү ачылды. Бул Пабло Пикассонун чыгармаларынын Москвадагы алгачкы көргөзмөсү эле. 1956 жыл совет адамдары өздөрү үчүн биринчи жолу заманбап батыш өнөрүн ачып жатышкан. Пикассонун керемет чыгармалары менен таанышуу аларды таң калтырып усуктандырды. Мындан кийинки 6 жылды Хрущев музунун эрүүсүнүн кыска мезгил катары аташат. Ондогон жылдар бою таш самал катып калгандай туюлган советтик живописке дагы өз өнөрүн чагылдыруунун эрки индик нурлары жанды. Бирок мунун артынан эрте совет искусствосунун өкүлдөрүн, элге таанымал сүрөтчүлөрдү куугунтуктоо башталды. Ошол кезде социалисттик реализм деп аталган нерсени ашыкча карманган деп эл алдында айыпталгандардын арасында белгилүү сүрөтчү Абылхан Костеев да болгон. Ал 1944 жылы Казакстандын тарыхында биринчи жолу эл сүрөтчүсү наамын алган. Костеев алгачкы чыгармаларын 20-нчы жылдары жазган. Анын картиналарын советтик жетишкендиктердин хроникасы деп туура аташкан. Аларда фотохроника сыяктуу Казакстандын аймагындагы коммунизм курулушунун бардык маанилүү кезеңдери чагылдырылган. Чыныгы сүрөтчү өзү жашап жаткан доорду аны суктандырып, шыктандырган нерселердин бардыгын өз чыгармаларын алып келип, ошол доордун кайра жаратуучусу, сактоочусу болуп саналат эмеспи? Костеев адилеттүү жана чынчыл болгон. Ал мезгилдин кайчылар заманында төрөлүп, жашап, ошол мезгилдеги бардык кайра куруулар менен кырсыктарга күбө болгон. Преобразований и катастроф того времени и помимо соцреализма. Анын сүрөттөрү социалисттик реализмден тышкары түз маанисинде өз өлкөсүнүн тарыхына болгон сүйүү менен сугарылган. Анын чыгармаларында казак маданияты, турмуш тиричилиги бар. Ал тургай казактын акыркы ханы Кенесарынын портрети дагы бар. 30-нчу жылдары анын атын атаганың үчүн эле соттолуп кетиши мүмкүн болчу. Демек Костеев бир топ кайраттуу болгон. Анда эмне үчүн аны Хрущев музу ээриген замандын сүрөтчүлөрү мынчалык ырайымсыз күнөөлөштү? Бары эң жөнөкөй. Мунун себеби кадимкеле көрө албастык болгон. Айылдан чыгып кесипкөй билими жок Костеев эл арасында өзгөчө кадыр баркка, сүйүүгө ээ болгон. Анын картиналары баарына түшүнүктүү. Ошондой эле Костеев абдан боорукер жан эле. Адамдар ага интуитивдик түрдө тартылып, жолуканда тегеректеп, талантынын алдында баштарын ийип, сый урмат менен таазим кылышчу. Биздин бүгүнкү тасмабыз мына ушул инсан тууралуу болмокчу. Баяныбыз жарыкка келгенине 100 ашык жыл өтсө дагы, чыгармалары азыркыга чейин суктандырган сүрөтчү жөнүндө. Спустя больше сотни лет со дня его рождения. Абылхан Костеев искусство дүйнөсүнө табият урологун талантынын аркасы менен келип калган. Ал 1904 жылы азыркы Алматы облусунун Жаркент калаасына жакын жердеги Чижин кыштагында жакыр үй-бүлөдө жарыкка келген. Атасы ал 3 жашында дүйнөдөн өтүп кеткен. Абылхан эс тарткандан өз нанын таап жеш үчүн иштей баштайт. Атабыздын балачагы оор мезгилге туш болгон. Апасына, энеси менен карындашына багышам деп эрте иштей баштаган. Содержать все-таки помогать своей матери, содержать братьев, брата и сестру. Он то на пастбище пасет там. Бирөөлөрдүн малын кайтарып, талаада иштеп, көчө шыпырып, балалыгы мына ушундай оор өтүптүр. В саду, в огороде где-то работает. То подметает дворы, чьи-то. И вот так вот его детство и прошло. Потом, когда мама его вышла... Кийин апасы атасынын агасына турмушка чыкканда жашоолору жеңилдеп калат. Бирок баары бир иштеп жардам берчү экен. Им немножко стало легче, но тем не менее отец все время помогал, все время работал. Кичинекей Абылханга өзгөчө кыйын болгондо бала үчүн оор болгон эмгекке туруштук берүүгө күчү жетпегенде аны чыгармачылыгы сактап калган. Ал көп учурда чыбыкты алып, аны менен жерге чимелеп, өз ойлоруна терең кирип кетчү. Күнү бою мал кайтарып жүрүп, заңкайган тоолордун табышмактуу келбетине узак тегиле карап, ой чабыты алдагайда алуучу ар эле.
уже с детства как бы был вот таким. Бала кезінен зерек, баамчыл болгон. Мал кайтарып жүргөндө дөңгө отуруп, айланага суктана карап, баарын байкачу экен. И в сущности наблюдает мир. Это очень важно. Когда тебя мало что-то. Эч нерсеге алаксыбай табият менен баарлашканда өзгөчө бир сезимдер ойгонот. Мына ушундан улам анын чыгармаларында жаратылыш өзгөчө таасын чагылдырылат. Такая неторопливость. Природа, она же неторопливая. Апасы чейд окуп, гейз, шырдак жасаганына дагы көз салып, көпкө чейин карап отурчу. Маленькому Абылхану все эти рядовые. Кичинеке Абылхан мына ушул күнүмдүк нерселерге өзгөчө кызыгар эле. Апасы иш кылганда жөн эле карап отурбай, уюларын кесип берип, сүрөттөрдү бири-бирине айкалыштырып жардам берчү. Ей помочь в этом. К примеру, вырезал орнамент, подбирал рисунки для него. Удивительно, но в будущем. Кызыгы кийин уюлар анын чыгармачылык мурасынын негизин түзүп калат. Ал Турсун Кастеев өзүнүн автордук уюусун жаратып, анын эскиздери боюнча токулган килемдердин бетине түшүрүлөт. Орнамент. Он появится на коврах, выполненных по его эскизам. Уйму чимелер Абылханды жөн жерден эле кызыктурчу эмес. Ал мезгилде Казакстанда ислам дини кеңири тарап, адамдар менен жаныбарлардын сүрөтүнө тыюу салынган. Жаш бала жыгачтан адамдардын сөлөкөттөрүн жасайм деп, айылдык молдодон көп тил укчу. Ошондо эле тайманбаган, өжөр мүнөзүн карматып, тыюуларга карабастан Абылхан өнөрүн өркүндөтө берген. В 1919 жылы Кастеевтердин үй-бүлөсү Жаркентке көчүп келет. Мына ушул Кытай менен чектешкен байыркы калаада Абылхан Кастеев жашоодо эмне менен алектенгиси келерин түшүнөт. Дал ошол Жаркентте ал колуна алгачкы жолу калем кармап, эң биринчи сүрөттөрүн тартат. Бирок толуккандуу өнөр менен алектене албайт, анткени акча таап, үй-бүлөсүн багышы керек эле. Ошентип Абылхан кайра көчө шыпыргыч болуп ишке орношот. Разве мог хотя бы предполагать тогда? 23 жаштагы көчө шыпыргыч бир күнү анын таанылган фотограф тартып алган бул фото сүрөтүнөн жаш сүрөтчүлөр өз чыгармаларын жаратып, алар үчүн жол көрсөткүч. Искусствага кандай берилүү керектигинин үлгүсү болуп каларын элестеткен дагы эмес. Примером того, как нужно отдаваться искусству, как обнаружив в себе талант. Ал жаштар үчүн кантип өзүңдүн талантты ачып, андан акча же башка байда үчүн баш тартпастан өз кесибиңе адал кызмат кылсаң, ал сөзсүз сага ийгилик алып келет. Эринин үлгүсүн көрсөтө алган. Абылхан Кастеевтин окуясы буга мисал боло алат. Абылхана Кастеева тому пример. Анын сүрөтчү жана адам катары калыптанышы өзгөрүү доорунда өттү. Орусиянын чок ортосундагы революциялар, Биринчи дүйнөлүк согуш, Жарандык согуш, большевиктердин бийликке келүүсү, Кастеевтин айланасында болгон окуялардын бардыгы ага таасирин тийгизген. Ал башка миңдеген укуксуз казактар сыяктуу эле өзгөрүүнү күтүп, совет бийлиги ар кимге жаркын келечек тартуулайт деп ишенген. Ал миңдеген казак жаштары сыяктуу эле жаңы мамлекетти курууга аз да болсо салым кошууну каалаган. Ошондуктан ал эч ойлонбостон достору менен Сиптин курулушуна жөнөгөн. Конечно, Абылхан Кастеев впитал в себя. Албетте, Абылхан Кастеев та революцияга чейинки салттуу баалуулуктарды өзүнө сиңирген. Башкача айтканда, казак маданияты жалпы Борбор Азиядагыдай өтө бай эмеспи? Ал мурдагы орус падышачылыгынын улуттук чет жакасынын өкүлү болгон. Бывшая Российская империя. И когда произошла социалистическая революция. Анан бул аймакты өзгөрүүгө учураткан социалистик революция болуп, советтешүү, индустриалдаштыруу иши активдүү жүрүп, маданий төңкөрүш жүзөгө ашырылып жатканда Абылхан Кастеев бул окуяларга түзмө-түз катышкан. Ал өз эмгектеринде мунун бардыгын чагылдырып гана тең болбостон, ошол кайра куруу, салттуу коомду өзгөртүү фронтунун активдүү ишмери болгон. Бул өтө татаал процесс. Трансформация традиционного общества. Это был очень сложный процесс.
Участие в строительстве легендарной железной дороги. Легендарлы темир жолду курууга катышуу сүрөтчүнүн турмушундагы эң маанилүү этап. Абылхан Костеев казак жерине алгачкы поезддин келгенин өз көзү менен көрдү. Бул окуяны ушунчалык таңкалтырып, ушунчалык таасирленгендиктен ал кийин Түрксибке арналган сүрөттөрдүн бүтүндөй бир тобун тартат. Анын темир жол тууралуу алгачкы эмгеги 1932 жылга туура келет. Ал акварель менен тартылып, жана бул болочоктогу чоң картинасынын эскизи гана экени түшүнүктүү. Мына ошол баарын суктандырган атактуу чыгармасын сүрөтчү өмүрүнүн акырында 1969 жылы тартат. Искусство чеберлери Костеевтин бул эмгегинин өзгөчө символикасы жөнүндө айтып келишет. Интересно, что художник изображает. Кызыгы сүрөтчү маанилүү тарыхый учурду. Узак убакыт бою курулган темир жолду келе жаткан алгачкы поездди чагылдырган. Долго-долго создававшейся железнодорожной магистрали наконец идет первый поезд. Сүрөтчү мында адамдардын жүзүн биринчи планда көрсөтпөй, ошол эле учурда алардын кубанычын, суктануусун, алардын жана өлкөнүн жашоосундагы маанилүү учурга болгон катышын түшүнгөн сезимдерин таасын чагылдырып бере алган. Их жизни и в жизни страны. Кайра эле тагдырга жылмайды. Бир күнү бош убактысында курулуштун жанындагы аскалардын бирине Лениндин портретин тартат. Жол башчынын сүрөтү тууралуу тез эле жайылып, жаш сүрөтчүнүн эмгеги баарына жагат. Ошентип аны Алматыга окууга жиберүүнү чечишет. Анан бир күнү ал Лениндин портретин аскага мазут менен тартканда бир инженер атка минер көрүп калып, кудайым муну ким тарткан деп айран таң калат да биздеги кара жумушчу жигит укмуш сүрөт тартат экен, окууга жөнөтүш керек деп жыйналыш өткөрүшөт. Иштегендерден бирөө балким бул кембагал болуп аңкоолонуп жүргөн байдын уулудур, болбосо кайдан сүрөт тартканды үйрөнүп алган деп изилдемекчи болот. Ошентип өзү туулуп өскөн кыштакка өтүнмө кат жөнөтүшөт. Состоятельная семья, откуда мог он рисовать и все прочее. И сделали запрос в поселок, где он родился. Но с этого поселка. Жооп көпкө келбей бир жыл өтөт. Ал кезде атам артка үйүнө кетип калган болот. Уехал назад к себе домой. Акыры ал азыркы Алматы, мурдагы Верный шаарына окууга жөнөтүлөт. Бул 1929 жыл эле. Эки жыл орус сүрөтчүсү Николай Хлудовтун чеберканасында окуп билим алат. Ал киши Костеевтин биринчи устаты, мугалими болуп, анын кийинки чыгармачылык жолуна из салып берет. И все-таки он был первый у нас в Казахстане. Ал Казахстандагы бул ишти колго алгандардын алгачкыларынан болгон. Прима деп коет. Бизде примитив деген сөздү терс мааниде кабыл алышат. Чындыгында бул прима, алгачкы деген маанини туюндурат. Примитив воспринимается в отрицательном значении. А в сущности это прима, первый, да? Вот как бы он первый начал рисовать самоучкой. Ал туубаса таланты менен биринчилерден болуп, Хлудовтун колуна түшөт. Ал киши академияны бүтпөсө дагы өз ишинин чебери болгон. Ошондой эле ал абдан жакшы адам болсо керек. Ошондуктан ага сүрөт тартканды үйрөнүү үчүн барышчуда. Костеев ал кишиге 25 жашында келет. Эчак калыптанып калган адам сүрөт тартат. Эми кайсы ыкмада тартууну гана тандоо зарыл болчу. Абылхан Костеевтин жашоосунда өзгөрүүлөр башталат. Чыгармачыл мансабындагы өзгөрүүлөр бүтүндөй өлкөдөгү өзгөрүүлөр менен кошо жүрөт. 20-чы жылдардын аяк эле, кылымдар бою көчүп конууларды башынан өткөрүп келген казак талаасы туруктуу отурукташууга дуушар болгон мезгил. Бул процесс большевиктерге чейинеле падышачылыктын букаралыгынын тушуна эле башталган. Бирок совет бийлиги орногондон кийин ал массалык түрдө ишке ашырылат. Советтешүүнүн эки тарабы болгон. Бир тарабынан Казакстан светтик өлкөгө айланып, талаага массалык түрдө агартуучулук, чыгармачылыктын прогрессивдүү түрлөрү, анын ичинде живопись жана графика келет. Костеев өңдүү өнөрпоздор үчүн бул кесибинде өз оордун табуу мүмкүнчүлүк эле. Муну ал колунан чыгарган жок. Экинчи тарабынан бай көчмөн маданият. Элдин каада салттары унутта кала баштайт. Ушул нерсе сүрөтчүнүн жүрөгүн өйөйт, капага салат. Анткени ал өзүнүн бүгүнкү күндү сүрөттөгөн чыгармаларында сөзсүз өткөндүн образдарын чагылдыра кетчү. Костеевтин бул уникалдуу таланты ошол мезгилдеги казак интеллигенция өкүлдөрүнүн көз жаздымында калбайт. Анын ичинде 37-чи жылы эл душманы катары атылган агартуунун эл комиссары Демирбек Жургенов дагы бар. Мына ошол Жургенов өнөрлүү сүрөтчүнүн билим алуусу үчүн колунан келген аракетин жумшайт.
Қастеевтің Москвадағы атақты орыс сүретшілерінің шеберханаларында білім алуына ошол кеше салым қошады. Ведь на самом деле неверно говорить о Костееве как о профессиональном художнике. Чындыгында Костеевті кесіпкөй сүрөтчү катары айтуу туура эмес. Анткени ал чынында эч качан толук кесіптік билим алган эмес. Его опыт обучения. Анын Хлудов мектебинде, кийинчерээк Москвада окуу тажрыйбасы албетте, анын көркөм кабылдоосунун жана ой жүгүртүүсүнүн чектерин кеңейтти. Бирок примитивист сүрөтчүнүн дүйнөнү кабылдоо жана көрсөтүү түрү түпкүлүгүндө сакталып калганы кызык. Восприятие и отображение мира именно художника-примитивиста по сути сохранился на протяжении всей его творческой биографии. Это прежде всего. Бул биринчи кезекте композицияларды бардык негизги иш-аракеттер алдыңкы планда тургандай кылып жайгаштыруу. Башкача айтканда, ал түзмө-түз негизги каармандарды биринчи планга түртүп, көрүүчүлөрдүн көңүлүн аларга бурат. Анын образдары тегиздикке жакын, анын композициялары белгилүү бир шарттуу өзөккө кагылгандай вертикалдуу ачылат. Чынында бул чыгыш миниатюраларына мүнөздүү. Бул болуп жаткан иш-аракеттерди максималдуу панорамалык чагылдырууга мүмкүндүк берет. Максимальный панорамный охват происходящего действия. Карапайым, кедей үй-бүлөдөн, алыскы талаадагы айылдан чыккан кечээки бала үчүн өлкө жетекчилигинин чоң ишеними жана талантын таануусу таң калыштуу болду. Костеевтин Москвадагы 2 жылдык окуусу өкмөттүн резервдик фондунан төлөнүп келгени эч кимге жашыруун эмес. Мындай сый урматты баары эле алган эмес. Эң таланттуу жана келечектүүлөр гана мындай урматка татышкан. Ал эми Абылхан Костеев тагдырдын мындай кең пейил белегине ыраазы болуп, талыкпаган чыгармачылык изденүүсү жана эмгеги менен ошол ыраазычылыгын көрсөтө алды. Ал күн сайын бир нече сааттап музейлер менен галереялардын залдарында жүрүп, орус жана дүйнөлүк живопись мектептеринин мурастарын өзүнө сиңирип алып жатты. Ал сүрөтчүлүк чеберчиликти кыл калемдин эң мыктыларынан үйрөнгөн. Как мы знаем, советское искусство это было мощным идеологическим оружием. Бизге белгилүү болгондой советтик искусство күчтүү идеологиялык курал болгон. Сүрөтчүлөр мамлекет тарабынан материалдык жана башка колдоого карабастан идеологиялык милдеттердин жана максаттардын ушундай катуу тилкесин карманышкан. Костеев был такой ярким таким представителем, на которого, в общем-то, сделал ставку советская власть в плане развития. Ал эми Абылхан Костеев улуттук интеллигенцияны, улуттук маданиятты түзүү жагынан совет өкмөтү таянып ар тараптан колдоого алган жана өз салымын кошкон көрүнүктүү өкүл болгон. Ал эле эмес советтик орус чеберлеринен билим алган улуттук сүрөтчүлөрдүн бүтүндөй бир мууну болгон ал кезде. Ал 20-30 жылдарда эле соцреализмдин духундагы чыгармаларды жаратууга аракет кылган. Анткени ал муну тез үйрөнгөн. Мына ушундай бир кыйла татаал багытты карманып, советтик искусствонун бардык эрежелери боюнча калыптанган. Ошентип ал советтик Казакстандын улуттук соцреалистик өнөрдүн жаркын өкүлүнө айланган. Яркий представитель национального соцреалистического искусства советского Казахстана. Это не только становится своего рода хроникой времени. Бул мезгил тизмеги гана болуп калбастан, мамлекеттик буйрутма болушу мүмкүн экенин дагы четке кагууга болбойт. Бул ошол мезгилде фоторепортаждын альтернативасы болгонда, бирок ал мындан жаңы заманды, илимий-техникалык прогресстин жаңы жетишкендиктерин көрүп, өз чыгармаларында өзгөчө суктануу менен чагылдырат. Достижение научно-технического прогресса, который он с огромным восторгом и удовольствием запечатлевал в своих картинах. Москвадан Абылхан Костеев жакшы билим алып келет. Сүрөтчү жана инсан катары олуттуу өзгөрүүлөрдү башынан кечирет. Кесиптик турмушунда эле эмес, жеке жашоосунда дагы өзгөрүүлөр болот. Москвадан окуудан кайткан соң ал үйлөнөт. Болочок жарындагы ал кылдат тандайт. Анткени ал бир кезде ашык болгон кызы жигиттин болочогу жоктугун, жакырлыгын себеп кылып баш тарткан эле. Ошол себептен ал өлбүрөгөн назик, таптакыр башкача сакышты тандайт. Ал чыккынчылыкка жөндөмү жок. Ачык, таптаза аруу жан эле. Она была младше его на 10 лет. Ал сүрөтчүдөн 10 жашка кичүү болчу. Ишенимдүү жана жан шеригине берилген жубайы биринчи күндөн тартып камкордукка бөлөп, ондогон жылдар бою үй-бүлө очогун жандырып, жылуулук тартуулайт. Абылхан Костеев өмүрлүк жарын жанындай сүйөт. Сакыштын аркасы менен ал сүйүүгө бөлөнүп, чыгармачылык эркиндикте чыгармаларын жаратат. Экөө 6 уул, 3 кыздуу болушуп, балдарынын баары атасынан чыгармачылык жөндөмдү мураска алышат. Унаследуют художественные способности своего отца.
Я считаю, это удивительное отношение. Икунун мамилеси окмушале. Апауз атаузды өзгөчө сыйлачу. Ал өнөрлүү адам деп күнүмдүк тиричилик көйгөйлөрүн айтпай өзү чече турган. От бытовых всяких проблем пыталась сама решать там чуть ли не сантехнические проблемы все. Оор жумуштун баарын өзү жасап, балдарын карап, атабыздын иштөөсүнө баардык шарттарды түзүп берчү. Алар 1930 жылы баш кошушат. Өлкөдө коркунучтуу окуялар болуп жаткан эле. Бул Костеев келемес бүтүндөй өлкөгө большевиктердин бийлиги деп аталган тыйындын экинчи тарабын көрсөттү. 20-чы жылдардагы ачарчылыктын биринчи толкунунан кийин кыска тыныгуу болгон. Бирок кийинчерээк Филипп Голощекин ишке ашырган кичи Октябрь революциясы башталат. Бул бир нече миллион казактын өмүрүн алган социалдык трагедияга айланды. Ал өлкө тарыхына ачарчылык деген ат менен төөлүккө кирди. Абылхан Костеев дагы 100 миң деген казактар сыяктуу эле бул оор караңгы заманда колунан келишинче аман калуунун айласын кылды. Сакыш менен бирге алар күнүгө адамдардын кайгысын, азаптарын көрүштү. Шаар кыштактарда бүтүндөй үй бүлөлөр ачарчылыктан кырылып жатышты. Ал өмүр бою өзү үчүн эмес, жакындары, жубайы, балдары үчүн коркуу сезимдерин эстеп калат. Ошентип ал үй бүлөсүн айланада болуп жаткан азаптан кандайдыр бир жол менен сактап калуу үчүн өмүрлүк ишин, сүрөтчүлүктү убактылуу таштоого аргасыз болот. Ачарчылык күндөрү адамдар өлүмгө кептелип турганда көбү жашыруун жана мыйзамсыз коңшу Кытайга кирип, чыгууга аргасыз болушкан. Абылхан Костеев дагы достору менен Совет-Кытай чек арасын кесип өтүп, буюмдарын дан менен тамак-ашка алмашкан күндөрү болгон. Советтик чек арачылар казактардын тамак-ашка болгон муктаждыктарын көрүп, чек араны мыйзамсыз кесип өткөндөргө көз жумуп коюшчу. Бир нече убакыт бою ал билинбей өтүп жүрөт. Бирок күндөрдүн биринде Абылхан достору менен Кытай жарандарынын колуна түшүп, камакка алынып, эмгек лагерине жөнөтүлөт. Ал жакта таң заардан күн батканга чейин эгин терип, талаада иштейт. Бир жыл өткөндөн кийин гана ал качып кетүүгө жетишет. Өз үйүнө 1934 жылы кайтып келет. Жубайы Сакыш арык, илмейген адам, жолдошу Абылхан экенин араң тааныйт. Ошол Кытайда туткунга түшүп калышы анын өмүрүндө тагдыр чечүүчү роль ойноп, сүрөтчү өмүр бою чет жака чыкпай, улуттук ички иштер комитетинде өзгөчө көзөмөлгө алынат. Ооба, Кытайда туткунда болушу. Костеев көпчүлүккө таанылып талыкпай эмгектенсе дагы өмүр бою чет жака чыккыс кылып коет. Балким Абылхан казактын акыркы ханы Кенесарыга арнап чыгарма жаратышы дагы буга себеп болгондур. Последний казахский хан, которого народ поднимал. Эл ак кийизге салып көтөргөн казактын акыркы ханын сүрөтчү чыныгы кол башчы катары чагылдырат. Образ, которого он не представляет, но ему удается передать внешний облик и при этом передать внутреннюю харизму человека. Ал ири аскерди башкарып, казак эгемендигинин негиздөөчүсү болгон адамдын сырткы келбети менен ички күчүн таасын чагылдырууга жетишет. Сүрөтчү аны казактын ханына тиешелүү деп санаган мүнөздү ыроолоп тартат. Характера, который он, как он представляет, есть у этого выдающегося казахского хана. Есть информация, что он эту картину. Бул сүрөттү ал жалпыга жарыялабастан өз чеберканасында сактап келген деген маалымат бар. Аны чандаган адамдар көрүшкөн. Анткени ал мезгилде мурдагы ак сөөк адамдар, айрыкча хан деңгээлиндеги адамдын сүрөтүн тартууга уруксат берилчү эмес. Ханского уровня они не разрешались, да, и поэтому Костеев потом переключился на образ Амангелды Иманова. Ошондуктан Костеев кийин революциячыл ишмер Амангелди Имановтун образын жаратууга өтөт. Кенесары болсо эми эпизод десек болот. Бул хандын портрети эмес эле. Буга чейин ал Жангир хандын сүрөтүн тарткан. До этого, то есть он когда работал в историческом музее местном, он видел. Жергиликтүү тарых музейинде иштеп жүргөн кезинде ал ар түрдүү тарыхый материалдарды, гравюраларды көрүп, тала ак сөөктөрүнүн өкүлдөрүн чагылдыруу темасына кызыгып калат. Ушул багыттагы бир нече эмгек жаратууга аракет кылып, бирок ага советтик искусство үчүн бул тема актуалдуу эмес экенин, революциялык сюжеттерге басым жасоо керектигин эскертишет. Ему следует переключиться на более такие революционные сюжеты, что он и сделал. Чындыгында анын советтиги эмес, чыныгы казак сүрөтчүсү болуусуна бир топ тоскоолдуктар бар эле. Ал өзүнүн көптөгөн чыгармаларын түн жамына жашыруун тартат. Бирок буга карабасан аны баары бир сындашат. Ал мезгилде чыгармачыл адамдар көргөзмө комитети дегенге баш ийүү менен иштешчү. Бул түзүм сүрөтчүлөргө буйрутмаларды берип, иштин жыйынтыгын баалап, анан эмгеги үчүн акы төлөшчү.
Көп учурда көргөзмө комитети чыгарманын ар бир сантиметрин текшерип, аны жараксыз деп таап, сүрөтчүлөрдүн мазасын алышкан. Ему было непросто. Ооба, сүрөтчү катарындагы өз өлкөсүнүн патриоту катарындагы ага кыйын болгон. Советтик партиялык чектөөлөр, адамдар менен мамлекетке жасалган үстөмдүктү Костеев өтө оор кабыл алат. Бескомпромиссную цензуру Костеев переживал очень тяжело. Приходя домой после разбора... Көргөзмө комитетиндеги сыноолордон кийин үйүнө кайтканда ал дароо чеберканасына бекинип алып сүрөт тартууга киришчү. Оор мезгилде сүрөт тартуу гана аны аман сактап калар эле. Таң эрте ишке киришсе, кийинки күнү күн чыкканда гана ишин бүтүрчү дешет. Өзүнүн чыгармаларынын, жаратмандык өнөрүнүн аркасында гана ал мындай оор сыноолордо сынып калбай жеңип келген. Он выстоял и выдержал это испытание. Костеев бир топ эмгеген казактын көрүнүктүү инсандарынын образдарын кайра жаратууга арнаган. Муну менен ал биздин элдин бай тарыхына таазим эткен. Алардын бири залкар акын жана агартуучу Абай Кунанбаев. Анын образын жаратуу кыйын болот. Себеби натурадан тартылып алынган сүрөттөр жок болчу. Костеев сүрөтчүлөрдүн ичинен биринчилерден болуп, улуу инсандын образын жаратууга киришкен. Костеев стал первым. Кто пошел не по пути? Костеев биринчилерден болуп Абайдын көзү тирүүсүндөгү жалгыз фото сүрөтүн негиз катары албастан залкар акынды улуу ойчул, акын жана жазуучу катары калыптан элек жаш жигиттин образында чагылдырууга бел байлаган. Он не состоялся как выдающийся философ, писатель, поэт. Но художник нашел художественный... Сүрөтчү Абайдын болочокту ачыла турган өнөрүн таасын чагылдырып берүү үчүн атайын ыкмат ага алат. Бул Абайды чагылдырууда өзгөчө бир ыкманын пайда болуусуна алып келип, Казакстандын портреттик чыгармачылыгында өзгөрүү жасалат. По сути, совершил своего рода прорыв в портретном творчестве Казахстана. Буга өз кезегинде Абайдын казак элинин тарыхындагы оорду кайра каралып чыгуусу түрткү берет. Мурда аны Тала ак сөөктөрүнүн өкүлү катары эсептешип, анын мурастарын жок кылуу боюнча чакырыктар айтылып келген болсо, 30-жу жылдардын ортосунда Мухтар Ауэзов жана башка окумуштуулардын аракетинин натыйжасында Абай казак маданиятынын көрүнүктүү ишмерлеринин бирине айланат. Атактуу ишмерлердин портретинин топтомуна Чокан Валихановдун, Жамбыл Жабаев жана башкалардын сүрөттөрү киргизилет. Костеевдин чыгармачылык өмүр жолунда Амангелди Имановтын легендарлуу портрети өзгөчө орун ээлейт. Костееву поручили написать портрет лидера восстания 16. 30-жу жылдардын аягында Костеевке 1916 жылдагы Үркүндүн лидеринин портретин тартууну тапшырышат. Баарынан кыйыны Амангелди Имановтын бир дагы фотосүрөтү жок эле. Бирок чынчыл сүрөтчү катары Костеев бул образды жаратууга бир топ жылдарды арнайт. Ал Амангелди Имановтын кечимекени Тургайга барып, анын урпактары менен баарлашып, ошол окуялардын күбөлөрүнө жолугуп сурамжылап, ошол баяндардын негизинде анан бул образды чогултат. Жыйынтыгында Амангелди Имановтун портрети укмуштуудай чыгып, улуттук баатырдын мындан кийинки театралдык кинематографистик образдарынын бардыгы ушул чыгарманын негизинде жаратылат. Театральный, кинематографический создавались на основе именно этого полотна. Очень часто героинями картин Костеева становились женщины. Көп учурда Костеев аялзатын сүрөттөрүнүн каармандары катары чагылдырган. Мисалы, мына бул кыз алагачу чыгармасы. Бул эмгегин Костеев 1937 жылы тарткан. Мында чевердин кыз алагачууга болгон мамилеси таасын чагылдырылган. Костеев ар бир каарманды, ар бир кыймыл аракетти даана чагылдырып, бозоруп үнсүз заңкайган бийик тоолор менен асмандагы кара булуттар менен адамдагы бардык эмоциялар көрүнүп турган жүздөр окуянын трагедиясын берип турат. И нависшие над ними облака, а также лица, передающие всю гамму эмоций. Ал эми бул сүрөт өткөн чыгарманын уландысы сыяктуу. Мында кызды алагачып эмес, сатып алышкан. Окупленная. Вглядитесь в лица. Адамдардын жүздөрүнө карасаңыздар, тагдырына башыйып, туулган айылынан алыска сапар алган кыз. Анын жанында олжосуна машырканган атасы теңдүү болочок жолдошу. Аркы фондо мунун баарына макул болгон байбичеси. Бирок анын жүзүнөн жаш токолду таттуу турмуш күтпөй турганын баамдоого болот. У лица становится понятно, что ничего хорошего не ждет впереди молодой токал. Өмүрүнүн соңунда Абылхан Костеев кайрадан оор сыноого туш болот. Бул жолу ага каршы жаңы толкун аталган жаш сүрөтчүлөр чыгышат.
Алар Касеевтің көркөм сүрөт манерасы менен техникасын сындашат. Бирок чындыгында бул кадимки көрөлбастык эле. Албетте, ал кабатырланып, жумушундагы көйгөй, адилетсиздикке туруштук берүү үчүн Алматыдан көп чыгып кете турган болот. Кийин жогорку кеңештин депутаттыгына, сүрөтчүлөр союзунун төрагалыгына дагы шайланган. Кийин Москвадан, Ленинграддан окууну аяктап келген жаш сүрөтчүлөр аны анча теңине албай башташты. Мектепти дагы бүтүрбөгөн качанка бир малчы бизди башкармак беле дешип теңсинбей, эмгектерин кабыл албай калышты. Который даже школу не закончил, еще будет нами верховодить, и все заказы у него стали не принимать даже его работы. Папа, оказывается, ну это уже со слов мамы, он приходил. Апамдын айтуусунда атабыз ачууланып келип, мурда тарткан эмгектерин айрып ыргытып жүрчү дейт. Абдан жаман болуп жүрдү албетте, ичинен бушайман болуп. Акыры кимдин ким экенин түшүнүшүп, атамды жайына коюшту. Абылхан Касеева было такое свойство, он очень... Абылхан Касеевтин бир мүнөздүүлүгү бар эле. 30-40 жылдары чыгармачылык жолунун башында өнүктүрүп, таптап алган принциптерине бекем болчу. Жаңы муун, жаңы толкун келгенде ал буга ыктабай өзү туура жолдо кетип бара жатат дечү. Поколение новых веяний, новаций, он не адаптировался к ним. Он считал, что он идет верным путем. Бул үчүн аны эл абдан сыйлачу. Ошол себептен жаш муун аны кабыл албай келди. Биринчиден анын аброю жаштарга өтө таасирин тийгизип, экинчиден муну алар сындалып келген сталиндик идеологиянын чагылдыруусу деп эсептешкен. Сказал, что это некое воплощение тех сталинских идеалов, которые критиковали, да, в целом, что этот натурализм. Кастеевдеги натурализм, ашыкча пафосту жоклоо керек дешкен. Воплощалось, они хотели как бы его все-таки, может быть, где-то на периферию, да, вот сдвинуть, ну так, если так образно сказать. Касеев оставался... Касеев өз ишине, өзүнүн ишенимдерине кыянаттык кылбагандыктан, чыр чатактан ашып кутулушу мүмкүн эмес эле. Естественно, конфликт был неизбежен. Бирок бардык сыноолор менен тоскоолдуктарга карабастан, Абылхан Касеев өз кесибинде болуп көрбөгөндөй бийиктиктерди багындырган. Аны сындап, билими жок деп шылдыңдагандардын ысымдары азыр элге белгисиз болсо, анын ысымы Казакстандын көркөм сүрөт өнөрүнүн жана маданияттын тарыхына алтын тамгалар менен жазылып калган. Ал жүздөгөн чыгармаларды, айрым маалыматтар боюнча 2000ден ашык эмгекти жаратып, алар азыр бүтүндөй дүйнө жүзү боюнча музейлер менен жеке коллекцияларда сакталуу. Сүрөтчүнүн көз жумганына көп жылдар өтсө дагы, анын чыгармалары кымбат бааланып, искусствону баалоочулар үчүн эң баалуу чыгармалардын тизмесин толуктап келет. Бул таң калыштуу эмес. Ал композицияны уникалдуу сезе билгендиги менен өзгөчөлөнүп, өз чыгармаларында 10 же андан ашык чакырым мейкиндиктеги перспективаларды тиз алган. Мындан тышкары, Казакстандын сүрөтчүлөрүнүн ичинен биринчи болуп Талас өрөөнү чыгармасын жаратып, горизонталдуу форматты пайдаланган. Анын бул эмгеги тууралуу өнөр таануучулар бир нече саат бою талкуулоого даяр. Анткени анда абдан көп маанимаңыз камтылган. Ему захотелось как бы вместить. Ал чыгармасы бүтүндөй Казакстанды батырып жибергиси келген. Ошол себептен ал абдан татаал композиция. Ал эпостун эки нотасындай. Бул сүрөттү карап туруп биз бул ааламда канчалык адамдардын көп экенин, ошол эле учурда ал кең экенин түшүнөбүз. Но и простора много. Значит, всадник едет. Если мы возьмем вот до сюда, то это такой вот замечательный мир прежний. Если мы уберем эти машины. Мына чавандес кетип баратат. Ушул жерине чейин алсак, бул мурдагы заман. Мындагы унааларды алып таштасак, бул дагы салттуу жашоо образы. Көчмөн турмушта жашаган адам табият менен таттуу мамиледе жашаганда, азыркы шаардыктарчы, бул жерде күнүмдүк эс алуу, сууга түшүүгө келгендер чагылдырылган. Булар кайра кымгуут шаарга кайтышат. Мында ар кандай жашоо салыштырылып тартылган. Здесь как бы сопоставление разного способа существования. Касеевтин чыгармачылыгындагы өзүнчө тема ата мекендик живопись мектебиндеги мыкты делген акварель эмгектери. Вообще акварель считается самой сложной. Негизи акварель сүрөт тартуудагы эң татаал ыкма болуп саналат. Анткени май боёк менен сүрөт тартуудан айырмаланып, аны өзгөртүүгө болбойт. Май боёк менен иштегенде аны үстүнөн бастырып, оңдоп түздөп койсо болот. Акварельде андай жок. Дал ушул акварель живописинде Абылхан Касеевтин өнөрү толук ачылат. Анткени ал мында форматы боюнча чакан чыгармаларда масштабдуулукту камтып чагылдырат. Ал боёк катмарынын жалтырап, бубактай жумшактыгын ачып бере алат. Акварель техникасы мына ушул талап кылат. Светоносности, прозрачности красочного слоя, которого требует акварельная техника. Гениалдуу сүрөтчү Абылхан Касеев карапайым адамдарга дагы жардам берүүгө жетишкен.
53 жылдарын аягында жогорку кеңештин депутаты болуп, жүздөгөн адамдар үчүн бир топ жакшы иштерди жасаган. Калктын сүйүүсүн жана талантын таануусуна карабастан, атактуу сүрөтчү советтик ченем боюнча дагы өтө карапайым жашаган. Көп балалуу үй бүлө көп жылдар бою ижарага үй алып жашап, балдарын багуу үчүн колунан келген жумушта иштеген. Үй маселесин чечип берүүнү өтүнүп, канча ирет партиялык катка минерлерге, ал Турсун Брежневскийге чейин кат жазган, бирок аны эч кимдин уккусу келген эмес. 1954 жылы сүрөтчү үй бүлөсү менен ошол мезгилдеги өзбек көчөсүндө эки бөлмөлүү батирде жашап жатканда абдан ыңгайсыз окуя болот. Казакстанга Кастеевке америкалык кинематографистердин тобу учуп келет. Алар бүтүндөй союзга белгилүү сүрөтчү тууралуу тасма тартууга келишкен эле. Тартуу иштеринин бир бөлүгү сүрөтчүнүн үйүндө болмок, бирок буга чейин өлкөдөгү атактуу сүрөтчүнүн турак жай маселесин чечүүнү каалабай келген аткаминерлер батыштын өкүлдөрүнүн алдында уят болууну каалашпайт. Бир нече күндүн ичинде Кастеевтин батири оңдолуп, түздөлүп, укмуш эмеректер коюлуп, кымбат баалуу килемдер салынат. Ал эми америкалык меймандар кетери менен бул байлыктын баарын, ал Турсун ал кезде дефицитделген азык-түлүктүн баарын чыгарып кетишет. Сүрөт өнөрүнүн чевери мындай маскаралоону кечирбейт. Өтүнүп жатып Конаевтин кабыл алуусунда болуп, аны менен түзмө-түз сүйлөшөт дагы акыры эл сүрөтчүсүнө үй куруп беришет. В этот дом, когда мы въехали, он совсем по-другому был там. Ал үйгө биз көчүп келгенде таптакыр башкача болчу. Чыйыркана жок эле. Жылуулук темирлери төрт бурчта төрт түтүк. Четыре трубы. И топить приходилось. Ой, топить, ну, столько много угля нужно было. Жылытуу үчүн көп көмүр кетчү. Жылымагы тозок болчу. Ным болуп көк тарта баштаган. Неуютно было абсолютно. И только в 66-м году полностью этот дом. 66-й жылы гана ошол үйдү буздуруп, пайдубалын жогору кылып көтөрүп, чеверкана кошуп, толук куруп чыкканбыз. Перестроили всё, весь этот дом, и как-то было стало легче. В этом доме художник прожил последние 15 лет своей жизни. Бул үйдө сүрөтчү 1958 жылдан тартып 15 жыл жашайт. Бир кабаттуу чакан үй, короосу бак шактуу. Кагазда кыштан салынган деп жазылганы менен камыштан тургузулуп, муздак болчу. Буга карабастан ал Касеевтердин үй бүлөсүнө бакыт алып келип, жылуу коомдого айланат. Дал ушул үйгө көп сандаган өкмөттүк жана чет элдик делегациялар чакырылып, Касеевтердин жакындары мейман болушуп, студент сүрөтчүлөр келип турушчу. Родственники семьи Костеевых, и сюда приходили студенты-художники за творческим благословением. Алардын үйүндө Мухтар Ауэзов, Шара Жиенкулова, Курманбек Жандарбеков, Ахмет Жубанов сыяктуу көрүнүктүү инсандар мейманда болушчу. Ошол жылдардагы көрө албастыктарга карабастан, бул Абылхан Костеевтин өмүрүндөгү бактылуу учур болгон. Анткени бак шактуу өз үйүндө сүйүктүү жубайы, балдары жанында эле. Абылхан Кастеев 1973 жылы 69 жашында бул дүйнө менен кош айтышат. Кесиптештеринин куугунтугунан улам 3 жолу инфаркт алып, бул анын ден соолугуна олуттуу зыянын тийгизсе керек. 40 жылдан ашык убакыттан кийин Кастеевтердин коомтосу үй-музейге айланат. Здесь по-прежнему царит творческая атмосфера. Бул жерде азыр деле сүрөтчүнүн көзү тирүү кезиндегидей чыгармачыл атмосфера орногон. Кастеев өз колу менен жасаган бардык эмгек куралдары ээсин күтүп тургандай өз орундарында. Замандаштары Кастеев жеке кесиби менен өзү тарткан темаларга сый көрсөткөндөй эч качан отурбастан, текесинен тик туруп алып иштечү дешет. Ал туулган жеринин табияты, каада салты менен карапайым элдин баатырдыгы тууралуу темалар. Это родная природа, традиции, обычаи и, конечно, героизм простых людей. В целом, характеризуя творчество Кастеева, мы отмечаем несколько... Дегеле Кастеевтин чыгармачылыгын мүнөздөп жатып, биринчи кезекте анын талыкпаган эмгекчилдиген, кесибине, өз өлкөсү, ушул аймак үчүн ачып берген кесибине ушунчалык берилгендигин белгилеп кетүүгө болот. Абылхан Кастеевтин чыгармачылыгы аны өз эли жеринин жашоосун, мыкты билген, жана аны сүйгөн чыныгы эл сүрөтчүсү катары сүрөттөөгө мүмкүндүк берет. Мунун бардыгы ал өз чыгармаларында чагылдырылган. Звание народного художника позволяет характеризовать этого мастера не только как выдающийся. Мен Абылхан Кастеевти эл аралык деңгээлдеги көрүнүктүү чевер катары атоо ашыкча болбойт деп эсептейм. Абылхана
Анткени анын чыгармачылыгы улуттук көркөм өнөр мектебинин калыптануусуна түрткү берди десем жаңылышпайм. Потому что это мастер, который, чье творчество стало своеобразной точкой отсчета в зарождении Национальной художественной школы. И как следствие... Мунун аркасында ал казах живописинин алтын фондуна кирип, биз аны сыймыктануу менен сактап көрүүчүлөргө тартуулап келебиз. Полностью сохраняем и представляем нашему зрителю. Вот с Костеевым я не общалась. А общалась с Укиажиевым, с которым... Костеев менен мен баарлаша алган жокмун. Ал кишинин досу Укиажиевич менен баарлашкам. Укиажиевич 24-нчү жылкы, Костеевтин 20 жашка кичүү. Жаш айырмага карабастан экөө достошуп, чогуу этюддарга чыгышчу экен. Абылхан, вот ему понравилось, скажем, утреннее состояние. Ну, в 9 утра. Ал кишини таң калтырганы Абылхан дейт. Таң эрте саат 9:00 күн нурларынын тегистегени жакса, ошону эс тутумунда сактап калып тарта берчү экен. По памяти восстанавливать вот то, что его зацепило. Он мог не есть. Наар албай, суу ичпей күнү бою ишин бүтмөйүнчө иштечүү дейт. Таң калыштуу. Сүрөт өнөрүнө арналган өмүр деп ушун айтат. Это в сущности жизнь, полностью посвященная изображению. Он был одинаковый везде. Ал баарына бирдей мамиле кылчу. Балдарына да, башка адамдарга да. Биринчи кезекте өтүү жөнөкөй болчу. Человек дважды избирался депутатом, он ничего для себя. Эки ирет депутаттыкка шайланып, өзү үчүн эмес, элге кызмат кылган. Абдан момун, уян, боркер жан эле. Эгер кызыктуу маектеш таап алса, абдан сонунан кемелешчү. Үйдө деле ошондой болчу. Но если он беседует, то находит хорошего собеседника, он очень интересные вещи рассказывал. В семье он такой же был, как и со всеми. А вот как он научился читать, писать? Өзү тамга таанып окуганды үйрөнүптүр. Жаркентте жүргөндө эле окуганды билгендерден бул кайсы тамга деп сурап жүрүп эле үйрөнүп алыптыр да. Башында арабча тамга таанып, кийин латынча, анан кириллицаны үйрөнөт. Атам кантип баарын билип алганына өзүм кээде таң калам. Биз чоңоюп калганда сүрөтчүлөр союзунун мүчөсү болуп иштеп калган. Ошондо ар бир гезит саткан күркөгө токтоп, гезит, журналдарды сатып ала берчү. Кийин атамдын ошол адаты бизге өттү. Толтура гезиттерди сатып алып эле окуй берчүбүз. Атам көп нерсеге кызыкчу, жөн эле окубастан чындап кызыкчу да. У каждого киоска папы нет уже, а мы у каждого киоска всегда покупали журналы, газеты, читали, смотрели, в общем. Очень папа интересовался многим, и не просто так, а ему было это интересно. Абылхан Костеев атамекендик маданияттын феномени, ал Казахстандын көркөм сүрөт өнөрүнүн туңгуч из салуучусу. Бул роль ыйык жана жоопкерчиликтүү. Бул милдетти ал өз кесибин булгабастан бийик ар-намыс менен аткарды. Ал бир дагы жолу чыгармачыл инсан катары өзүнө чыккынчылык кылган жок. Артынан алып чыгармачыл династияны жана эң башкысы улуу көркөм мурасты калтырып кетти. Картины гениального художника самоучки. Гениалдуу үйрөнчүк сүрөтчүнүн чыгармалары мезгилден тыш сакталып кала берет. Анын ар бир эмгеги май боекпу же акварель менен тартылганбы татаал тагдырлуу биздин атамекендин чыныгы көзгөсү сыяктуу. Ал өзүнүн чыгармаларын тарыхый мезгилде мурдагы көчмөн калк көнүмүш боз үйлөрүнүн муздак дубалдарга мажбурланып көчүрүлө баштаган заманда тарта баштайт. Абылхан Костеев өзүнүн үмүткө толгон түркүн түстүү сүрөттөрү менен мына ушул дубалдарды көркүнө чыгарат. Голые стелы оседлости. И Абылхан Костеев как бы украсил эти стены своими яркими, живыми, полными надежды на лучшую счастливую жизнь картинами. В них всегда читалось... Аларда ар дайым сүрөтчүнүн эли жерине болгон чексиз сүйүүсү чагылдырылчу. Өз өмүрүн, чыгармачылыгын, дарамети менен талантын ошол эли жерине кызмат кылууга арнаган. Ошол себептен аны азыркыга чейин биринчи эл сүрөтчүсү катары санашып, 120 жылдан бери сүйүп, урматтап келишет. Бул дүйнөнү кооздоо таланты менен көккө чейин жеткен койчу баланы эч ким унутпайт. Империи, который вознесся до небес в своем таланте украшать и преображать этот мир.